Azamat zergerçilik менен алектенгенине 10 жыл болду. Ортодо 1 жыл Москвада асыл буюмдарды чыгаруучу заводдо эмгектенип келген, колунан көрүү төгүлгөн уста шөкөттөлгөн кооз буюмдардын дээрлик барын жасай алат. Ал эми өндүрүлгөн зер буюмдар сыртка тоскоолдуксуз сатыкка чыкса, ишим илгерилет деп кубанууда. Кенен жашаганга, каалаган нерсесин алганга мүмкүнчүлүк болот да. Азыр квартирада турам. Эми ошо үй алыштын максатында ушул жакта иштеп иш кылып атабыз. Эм биздин жасаган буюмдарыбыз жакшы баада токтосуздарда өтүп турса бизге аябай эле жакшы болот. Башка жакка барып иштеп мигрант болгондон көрөчө өзүбүздүн мекенибизде жумуш болуп турса кандай жакшы да. Кабыл алынган документтер зергер буюмдарды өз ара соодалашууга ыңгайлуу шарт түзөт жана ишкерлер менен керектөөчүгө сатып алууда коопсуздукка алып келет. Евразиялык экономикалык комиссиянын ички базар боюнча министри Геган Варданян комиссия баарынан мурда ЕИП өлкөлөрү ортосунда зер буюмдарга басылган эн белгини баары тааныш үчүн мүмкүнчүлүк түзүү зарыл деп эсептейт. Эскерте кетсек, баалуу таш, алтын, күмүш жасалгаларын тоскоолдуксуз жүгүртүү тууралуу келишимди 2019 жылы Россия, Беларусь жана Армения ратификациялаган. Буга чейин бул тоскоолдук болду. Себеп дегенде биз мамлекеттик органыбыз өзүбүздүкү текшерип, өзүнүн белгисин басып берет. Күмүшкө 925, алтынга 585 деген нерселерди басып берет пробаларды. Анан эгерде Россия мамлекетине барсак, же Казак мамлекетине, же Беларусь өлкөсүнө барсак, же Арменияга барсак, алардагы бизди кайрадан ошол эки экспертиза өткөзчү да биздин товарлардычы зер буюмдан. Демек биз бияктан да төлөчүбүз, ал жактан да төлөчүбүз, көп расход болчу, көп чыгашага учуратчубуз ишкерлер. Эми ЕИПнин мүчөлөрү эч качан чыгашага учурат. ЕИП өлкөлөрү ортосунда эркин соодалашуу жаралган тоскоолдуктардын жоюлушуна жол ачкан документ көмүскө товар жүгүртүүгө да бөгөт коёт. Легалдуу эмес көмүскөдөгү жүргүзүлгөн буюмдардын саны төмөндөйт. Анан эң негизгиси дагы бул макулдашуунун дагы бир өзгөчөлүгү бул ошол мүчө мамлекет өзүнүн ички мыйзамы менен чыгып аткан, келип аткан баалуу металдарга өзүнүн мыйзамы менен чекит койгонго мүмкүнчүлүгү бар да. Бүгүнкү күндө зергерчилик тармакта 1000 ашык ишкерлик субъекти иш алып барат. Алардын арасынан 40 жакыны шөкөттөлгөн буюмдарды өндүргөн ишканалар, пандемияда иши аксаган усталар алдыда жаралган мүмкүнчүлүктөн үмүт артууда. Уланбек Тиканбаев, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.